Күнүнө 10 клиент келет TikTok Reelsтен, эгер бул воронкалык сатууну колдонуп ролик чыгарсаң. Биринчи сенин максатың вирустук ролик тартуу. Мисалы, 2000 сомдук кийимдердин обзору, 5-7 жашка чейинки, карагыла, мага катталгыла деп ролик тартасың. Канчалык көп адам ушул биринчи ролигиңди көрсө, экинчи этапка өтөт. Экинчи этапта сенин кийимдериңдин сапатын айтасың, анткени баардыгыбыз балдарыбызды жакшы көрөбүз. Балдарыбызга удобный, кирдеп калса тез тез жууса, чоюлуп кетпеген сапаттуу кийимдерди алып бергибиз келет. И плюс кийимдериңдин сапатын айтасың и сатуу жасайсың. Бул кийимдерди заказ кылууга, алууга баардык жерге доставка бар, сатып ал деп эле открыто айтасың. Бул жерден кимдир бирөө сразу сатып алат, бирок 90% адамдар сразу сатып албайт. И ошол 90% адамды кетирбеш үчүн сен аларды WhatsAppка алып өтүшүң керек. Ал үчүн айтасың: жеке WhatsAppка жазгыла, сизге, сиздин балаңызга, кызыңызга ылайыктуу кийимдерди тандап берем, шаардабы, садиктеби, үйдөбү деп айтасың. И максат.